Ассаламу алейкум, жалпы биздин алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтабыз. Бүгүн 2024 жылдын 14 июнь күнү болуп калды, апта күнгө бүгүн жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар мубарек болсун. Кечки курстарды сиздерге көрсөтүп коелу дедик, туугандар. Бул жерде Капитал банктагы табло жанык экен, бирок башка банктар эми гана таблолорун өчүрдү. Рубль, караңыздар, 0,955 тыйын болуп калды. Маанай түшүрбөйбүз, себеп дегенде кечээ, билесиздер, аябай төмөндөп кеткен. Доллар 87,10, евро 94,10 экен. Бүгүн ноокатта курстар мына ушундай болду. Бул Азия банк деле азыр өчүрдү таблосунчу. Буюрса, алдыда сиздерге кандай жаңылыктар болуп турат, сиздер менен биргеликте чогуу көрүп турабыз. Маанайды түшүрбөйбүз, жогоруда айткандай, сөзсүз түрдө биз менен бирге болуп туруңуздар. Эми мен бул жерден азыр жолдо жүрөсүң го дебеңиздер, шапа шуп тартып алайын дедим да, себеби уже банктар жабылып калды. Себептер менен түшө албай калдым бүгүн ноокатка, эми түштүм. Мына алыстан көрсөтүп коеюнчу, акча алмаштыруучу жер, обменниктер. Бул жакта рубль 0,94 экен, доллар 87,20. Коммерциялык Кыргызстан банк өчүрүптүр. Алыстан Байчы банк көрсөтүп коеюнчу, кандай болот экен. Бул жакта сатып алуу рубль 0,95. Жакшы, каналга катталабыз. Буюрса, сиздерге мына ушундай күнүмдүк курстарды тааныштырып, көрсөтүп турабыз. Ассалому алейкум, Москвада иштеп, эмгектенип жүргөн туугандар! Биз Казакстан, Москва кирди чыкты кызматтабыз. Бизде көбүнчө Тойота Альфард үлгүсүндөгү кенен жолго ыңгайлуу унаалар. Жолго документтериңиз туура эмес болсо, акысыз жасап беребиз. Жашоо шартка байланыштуу акчаңыз болбой калып, кирип чыга албай жүрсөңүз, ал жагынан дагы жардам беребиз. +7 977 382 10 93. Шергазы мырза жооп берет.